Bir top жылдан бери иштебей, коомчулукта Асага полиси деп айтылып келген мыйзам күчүнө киргенден тарта аталган полисти 21743 юридикалык жана чет өлкөлүк жактар алган. Каржы көзөмөл мекемесинин маалыматы боюнча милдеттүү камсыздандыруу полисин алгандардын 80% Бишкекте катталган. Ал эми милдеттүү камсыздандыруу полисин берүүгө өкмөт бир мамлекеттик 12 жеке менчик компанияга лицензия берген. Бул учурда жеке компанияларга ишеним артпагандар да орун алган. Бул мыйзамда дагы бир механизм бар. Бул гарантиялык фонд деген механизм бар. Ошондой учурлар жана башка дагы тоокелчилик учурлар болушу мүмкүн. Ошол учурларда гарантиялык фонд иштеп, ошонун эсебинен ушул кырсык болгон учурлардагы суммалар жабылат жоопкерчилик. Мамлекеттик камсыздандыруу уюму жыл башынан бери өлкөдөгү 3296 автоунаа ээлерине Асага полисин берген. Мыйзамга ылайык мамлекеттик камсыздандыруу уюму төлөмүн алуу үчүн кайрылган жаранга эгер керектүү документтери толук тапшырылса 30 күндүн ичинде каражатын төлөп бериш керек. Бизде дагы азыр ушу бир суушай катталып атат, бирок документтер топтолуп атат азыр. Негизи бир айдын ичинде азыраак эле машиналар камсыздандырылды да, мындай айтканда 1,500,000 деп атасыздар го ошонун ичинен. Себеби деген юридикалык жак менен да заграндар камсыздандырып атат азырчы. Өкмөт 2023 жылдын 1 апрелинен тарта айдоочулардын жоопкерчилигин камсыздандыруу жөнүндөгү мыйзам күчүнө кирип, полиси жок унаа ээлери айып төлөөрүн эскерте баштаган. Бирок коомчулукта бул мыйзамга нааразычылыктар күч болгондуктан бийлик Асаганы киргизүү убактысын жылдырган. Деген менен министрлер кабинети милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзамдын юридикалык жактарга жана мамлекеттик мекемелерге калтырууну сунуштаган. Төлөмдөрдү негизи страховой компания дайым эле төлөйт. Ал бүт страховой компания азыркы Кыргызстанда иштегендер, бул кыргыз компания бар, лицензия мыйзам боюнча лицензия алышкан Кыргызстандын мыйзам менен иштешет. Анан 3 жыл ичинде страховой камсыздандыруу уюмдар компания бар, ошо 8,5 миллиард сом биздин экономикага салым салышкан. Ошо бул салыктар ичинде төлөмдөр ичинде анан депозиттин гособлигациялары сатылышат, ошо бүт экономика салым болот. Азыркы страховой рынокто 800 жогору адамдар иштейт. Бул агенттер баштап, ошол эле ар бир райондор, ар бир областтар страховой агенттер бар. Ал эми физикалык жактар үчүн аталган Асага полисин алуу 2024 жылдын 1-январынан тарта милдеттүү катары күчүнө кирет. Эскерте кетсек, Асага тууралуу мыйзам 2015 жылы кабыл алынып, бирок мыйзамдын аткарылышы бир нече жолу ар кандай себептер менен жылдырылып келген. Акылай Маратова, Тынчтык Көлбаев, New TV.